нас есть три основных прикладных программ. Бишкек шаарынын Свердлов районунда 17 бала бакча, 27 жалпы билим берүү мектептери жана 1 балдар чыгармачылык борбору бар. 2022-2023 окуу жылдарында аталган мекемелердин бир тобунда курулуш монтаждоо иштери жүргүзүлгөн. Ал эми номер 35 жалпы орто билим берүү мектебинде жаңы спорт комплекси курулду. Биздин райондор боюнча бизде 76 орто мектеп толугу менен реконструкция болуп өттү. Анан 10 мектеп толугу менен реконструкция болуп өттү. 35 мектеп спорт зал кошулуп, дагы реконструкция болуп өттү, өзүнүн тышынан, ичинен. Биздин район боюнча 70% директорлор алмашылды жаңы реформанын негизинде, ошо министерствонун жаңы өткөргөн конкурсунун негизинде. Азыркы күндө 22 мектепте директорлор алмашылды. Бул мектепке мен 5-сентябрдан баштап президенттин указы менен жарлыктан конкурстан өтүп дайындалдым. Бизге дагы компьютерный класстар келди. Министрликтен 1200 компьютер бөлүнгөн. Ошо компьютерлер келип, азыр окуучулар ошо компьютердин жардамы менен окутулуп атат. Башталды. Андан сырткары өзүбүздө дагы компьютерлер бар эле. Аларды оңдотуп туруп, азыр ар бир класста компьютер менен окутула баштады мектептерде. Мурун балдар спорт зал жок болгондуктан, балдар мустак абада сыртта өтүлчү. Мынакей жакшы болду. Президентибиздин тапшырмасы менен 16 мектеп жаңы салынып, ошолорго кошулуп, биздин мектепке да мынакей спорт комплексте кошо кирген. Титулга ошонун жардамы менен мынакей спорт залы дагы курулуп, балдарыбыз көптөгөн иш-чараларды өткөрүшөт. Артиллерист, наводчик, сержант. Номер 35 орто мектеби 1957 жылы негизделген. Учурда анда 580 окуучу билим алат. Сабактар орус жана кыргыз тилдеринде өтөт. Бул жылы биз көптөгөн ийгиликтерге жеттик. Бул жылы биз карылардын күнүндө карылардын үйүнө барып жардам берип келдик. Көп олимпиадаларга катыштык. Көп иш-чараларды өткөздүк бул мектепте. Анан бул жылы бизде аябай биздин окуучуларыбызды аябай кубандырган нерсе болду. Анткени бул жылы бизде спорт зал салынды. Биздин окуучуларыбыз абдан кубанычты ал нерсеге. Азаматсың, эч кандай. Бүгүн аталган мектепте ата-энелер үчүн ачык эшик күнү өткөрүлүп жатат. Анда 1 жылдык окуу жылынын отчету берилет. Иш-чаранын жүрүшүндө ачык сабактар уюштурулган. Ага ар бир ата-эне катыша алат. Ошол мектепте, 35 мектепте мен 3 балам окуйт. Кудайга шүгүр, быйыл жетишкендиктери жакшы. 1 жылдык отчеттук иш экен. Ошол сабактарга катышып, мугалимдик деңгээлдерин да көрүп, бизер ошо менен таанышайлы деп келдик. Ата-энелер мектептин ички жашоосу менен таанышат. Алар өздөрүнүн ойлорун ортого салып, сунуш пикирлерин айтышат. Каалоо даракчасын уюштурганбыз. Бул жерге ата-энелер өзлөрүнүн каалоо тилектерин жазышыптыр. Андан сырткары дагы сунуштарын да жазып кеттиптир. Өзгөчө могу сунушту айткым келет. Кийинки жылы ушу сапаттуу билим, өнүгүү өсүү жана олимпиада жана ОРТда алдыңкы орундарга жетишсек жакшы болот эле деген боюнча сунуштарын айткан экен. Биз кийинки окуу жылында ушул нерсеге жетиш үчүн чоң аракетибизди жумшамакчыбыз. Элнура Кайнарбек кызы, Данияр Амантур уулу, Замана студиясы.